Жена Генке беттешке көңілізу бұрауыз. Генке беттеш бұл қызыл бұрышта тұрған мингбашы Ақниет ұлы Қырғызстанның ұшыл ереже сервуш бойынша чемпиону веб селекшінді тоқмақты өткен веб селекшіндің женгічісі. Тек ұшыл профессионалдық рингте бір беттеш өткірген. Демек ұшыл беттешінде женгішке жеткен ереже сервуш бойынша спорттың чевері Иаглес ММА Бишкек клубының 22 жаштағы тәрбиеленушісі екендігі айтсақ болады. Алайманың қарсыласы мына ұшыл өзбекстандық спортшы Жалоридин Убайдуллаев. Жалоридин Убайдуллаев бұл ем өзбекстанның мына ұшыл дзюдо бойынша бірнеше рет жеңістерге жеткен мына ұшыл дзюдо бойынша спортшы бірі. Жана Кохонхан клубунун ошол тарбияланышы 22 жаштагы спортчу, эки спортчунун дээрлик жаштары бирдей. Демек кызыктуу бизди беттеш күтүп жатат. Ошол биздин кыргызстандык спортчулар дээрлик эле бул мейли самбо менен машыксын, мейли ошол грэплинг менен машыксын, айтор күрөштүн кайсыл түрү менен машыксын, бирок баары бир ушул кол менен бут менен иштөгө көп аракеттерин көрсөт. Күрөшүнү биздин спортчулар көп жактырып көрбөйт. Демек мына ошол бүгүнкү миңбашы Акниет улунан дагы күрөшүнү биз күтөбүз, бирок ал күрөшөбү ал белгисиз. Ал эми анын мына ошол каршылашы Жалоридин Убайдуллаев зюдочу болгондон соң мына ошол көп аракетин бул эми күрөшүп жүргүзүүгө көрсө керек. Бирок албетте, бирок ал мына алгачкы бөлүктөрдө күрөшүүгө эч кандай аракетин көрбөйм. Анан тескерисинче каршылашы менен ушул турган абалда соккуларды, муштарды узатышып кармашууга бел байлаганда көрүүгө болот. Жана мынтип эми миңбашы Акниет улу өзү бир оң капталга, бир сол капталга өтүп эми каршылашын албетте эки каптал менен тең сезип көрүнүүдө чечтиби. Айтор мынтип эми эки каптал менен туруп көргөндөн соң бир аз ийгиликтүү соккуларын дагы узатып баштаган кези. Жана бул жерде эми албетте өзбекстандык Жалоруддин Убайдуллаев өзүнүн дзюдосун ыкмасына салып миңбашы Акниет улуну мынтип камалоого алып алды. Демек миңбашы бул жерде эми чыгып кетүүгө бар күчүн, аракетин жумшоосу керек. Жана анын өзүнүн ошол дзюдодон болгон каршылашында колун камалоого алганга аракет кылган, бирок ал жерден өзбекстандык спортчу оңой чыгып кетти. Албетте эми дзюдо боюнча спорт чебери болгондон соң бул жерде эми дзюдонун бир кандайдыр шамалыбы, дем күчүбү, же болбосо бир барып жүргөн кези жердеги болгон аракетине жардамын тийгизет деген ишенич бар. Жана бул жерде миңбашы экинчи ирет каршылашын колун кайрыга болгон аракетин көрөм, бирок андан азырынча Жалоридин ийгилик чыгып кетти. Жана мынтип эми үчүнчү ирет дагы бир ирет каршылашын камалоого алган аракет болгон, бирок анысы ийгиликсиз. Жана миңбашы Акниет улу мынтип эми каршылашын мойнун кысууга болгон аракетин көрдү. Ал эми анын мына ушул күрөшүүгө басым жасаган каршылашы Жалоридин мына ушул жөн тууганда турбастан мынтип капталдан соккуларын жолдоого аракет кылтат. Албетте миңбашы бул жерде туруп кетүүгө аракетин көрсө жакшы болмок, анткени эми кантсе дагы мына ушул күрөш менен машыккан спортчулар сөзсүз түрдө ушул урушканды мына ушул күрөштөн бербесе керек. Жана мына эми калыс турганандан соң биздин мекендешке дагы бир мүмкүнчүлүк түзүлүп калды. Демек бул беттеште буга чейин Рашид Аманкулов калыс кылса, эми калыстар дагы алмашкан экен. Талант Байсалов бул жерде эми башкы калыстыкты аркалап жаткан кези. Жана мынтип кайрадан эки мушкер эми бири бирине кубаттуу соккуларды узатып жаткан кези. Жана көтөрүп да бир тейкдаунга дагы кетирип алды. Жана бир тейкдаундан кийин мынтип эми соккулар бар, жана улат алабы миңбашы Акниет улу мынтип эми каршылашына кубаттуу соккуларды жолдоду. Жана бул жерде Жалоридин Убайдуллаев өзүнө канчалык
катту муштар тийбесин, катту ушундай соккулар болбосун, андан туруп кетүүгө болгон. Жана бул жерден кайрадан миң башы Акниет уулу эми өзүнө ушул кубаттуу соккуланан кийин ишеним топтой алды окшойт. Айтормун тебем каршылашынын үстүнөн үстөмдүк жүргүзүп эми тип техникалык нокаут менен жеңишке жетип турган кези. Жана миң башы Акниет уулу бул жерде куанып кубанычына чек жок болуп турган кези. Жана мынтебемиздин желе көздү өдөгө көтөрүп өзүнүн мына ошол жеңишин кыйкырык менен майрамдап турган кези. А биз болсо мына ошол миңбашы Акниет уулуна кийинки беттештерине дагы ийгилик кылабыз. Миңбашы Акниет уулу буга чейин мына ошол профессионалдык рингде бир беттеш өткөрүп бир жеңишке жетсе, мынтебеми экинчи беттешинде дагы жеңишке жетип, демек бир дагы жеңилүүсүн тата электеген көрсөткүчтү көрсөтө алды. Куттуктайбыз Акниет миңбашы Акниет уулун, азамат деп дагы бир мына ошол бали деп биз мактай кетсек болот.